Ассалам алейкум, Ютуб көрүүчүлөр, ат сүйүүчүлөр! 2 жашта кунан сатууга чыкты. Беш кашка, туугандар, мына төрт бутак мурдунда, пешенесинде кашка бар. Минги болгон, үйрөтүлгөн. Айланткын, жетеле, бияка жетеле. Мына арка жактарын, базыштарын. Кара байыр, туугандар, өтө чоң кара байыр экен. Мындай чоң кара байырлар сейрек кездешет. Бул ушул жердин, ушул үйдүн жылкысы, туугандар, ушул жакта туулган. Бою 1,65 чыгат. Чындыгында чоң кунан, өтө жаска пышты чыкма. Жетеле, айлант. Мынакей, туугандар, чоңдугу өтө чоң экен чындыгында. Жайында өлүп калды да, өлүп калды. Мына, туугандар. Кара бээ беле? Ушу энесин дагы бар жогун далилдеп бергенге даярмын дейт. Эми көпчүлүк ишенбеши мүмкүн дейт, Россия деп. Көргөнбүз энесин. Чоңдугу дагы өтө чоң экен, Россия жылкыларына окшогон чоң экен өтө. Арка жактарын көрсөтөйүн. Минги болгон, туугандар, үйрөтүлгөн, минилип. Чу. Мынакей. Азыр. Туугандар, баасы 150 000ге коюлду. Өтө аламан улакка ылайык, аламан улакка сала турган ат болот экен. Кара байыр, туугандар, ишенбегендерге далилдеп беребиз. Бою 1,65. Айгыры дагы местный элеби, кыргыз жылкыбы? Бишкек, Бишкек. Айгыры Бишкектен келген экен, энеси, атасы Бишкек, айгыры Бишкектен келген экен. Беш кашка, туугандар, баасы 150 000ге коюлду. Бир аз эле кеми бар, жолдун кылып беребиз. Астына номерлерин калтырабыз. Дареги: Кербен шаары, Аксы району.